Жаңы күн, жаңы саат, жаңы мүнөттөр. Мунун баары ар бирибизге маанилүү. Убакытты туура пайдаланып, ар бир күнүбүздү ийгиликтүү, жагымдуу жана бактылуу көз ирмемдер менен баштап алуу өзүбүздүн колубузда. Бүгүнкү күнүбүздө дагы ийгиликтүү күндөрдүн катарын толуктасын деген тилек менен Ала Той 24 каналынын иш илгери программасы өз ишин баштап турган учуру. Кызматта мен Тутан Мелисов, саламатсыздарбы? Адистештирилген кыргыз лицейлерин түзүү жолу менен өзүбүздүн улуттук моделди издеп, билим берүүнүн системасын кайра карап чыгуу зарыл. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров элге кайрылуу жасап жатып билдирген. Анын айтымында жалпы билим берүү системасын реформалоо керек. Ошондой эле экономиканын муктаждыктары үчүн иштеген, жаңы мезгилдин талаптарына ылайык болгон билим берүү системасын түзүү, мектеп бүтүрүүчүлөрү мезгил талабына ылайык заманбап билимге жана жөндөмгө ээ болушу шарт. Андан сырткары инновациялык ыкмаларды жана методологияларды колдонуу менен мектепке чейинки билим берүүдөгү кызмат көрсөтүү рыногун өнүктүрүү зарыл экени айтылган. Биз алдыдагы мүнөттөрдө дал ушул кыргыз лицейлерин түзүү жолу менен билим берүү тармагынын өнүгүшү жана анын келечеги тууралуу сөз кылабыз. Студиябыздын коногу билим берүү тармагы боюнча эксперт Токтобүй Ашымбаева. Саламатсызбы? Саламатсыз. Кош келипсиз. Рахмат. Мына биз жогоруда айткандай эле өткөндө президенттин элге кайрылуусунда мына ушул адистештирилген кыргыз лицейлерин түзүү жолу менен өзүбүздүн улуттук моделди издеп, билим берүүнүн системасын кайра карап чыгуу зарылдыгын баса белгилеген. Мына ушул боюнча бир аз токтолуп кетсеңиз. Рахмат сурооңорго. Чынында билим берүү системасы эгемендүүлүк алган күндөн бери көп эле түрлүү моделдерди карап, изилдеп, ошонун алкагында мамлекеттик стандарттарда иштеп чыгууда дүйнөлүк тажрыйбаларды эске алуу менен билим берүү системасы өнүгүп келүүдө. Бирок ошол эле учурда ошол дүйнөлүк алкакта алынган тажрыйбалар, ошол эле билим берүү системасында иштеп жаткан бүгүнкү күндөгү программалар ошол биздин өзүбүздүн мамлекетибиздин кызыкчылыгы деги эле дүйнөлүк алкакта билим берүү системасы башка системалардан артка калбай ошол эле учурда ошо тең ата өсүшү өтө маанилүү. Ошондуктан мына менин билишимче акыркы мезгилде ошо билим берүү системасынын өнүктүрүүнүн 2030 жылга чейинки билим берүү стратегиясынын концепциясы иштелип чыкты. Ошол концепция биринчи жолу деп айтып койсом болот, кыргыз тилинде иштелип чыгып, андан кийин орус тилине которулууда. Бул дагы болсо ошол биздин өзүбүздүн мамлекеттин кызыкчылыгын эске алуу менен өлкөбүздүн улут аралык ынтымак, ошондой эле деги эле ушул кыргыз билим берүү системасын өнүктүрүүгө өтө чоң басым жасоо менен каралып чыкты деп айтсам болот. Бул дагы болсо ушул азыркы акыркы мезгилде жасалып аткан ушул билим берүү министрлигинин чоң бир эмгектеринин бири деп айтып койсом болот да. Эң жакшы андан сырткары мына ошол эле учурда инновациялык ыкмаларды жана методологияларды колдонуу менен мектепке чейинки билим берүүдөгү кызмат көрсөтүү рыногун өнүктүрүү зарыл экени дагы айтылды. Ушул багытта дагы бир аз токтолсоңуз. Абдан мындай көлөмдүү суроо деп айтсам болот. Себеби мектепке чейинки билим берүү саясатын алып келгенде бүгүнкү күндө бул тарапта деги эле өлкөдө чоң бир иштер жасалып жатып атат. Эгерде ошол 90 жылдардын баягы эгемендүүлүк алгандан кийин көптөгөн бала бакчалар жабылып дегендей э алардын мекемелери жанагы приватташтырылып менчиктештирилип кетип ушундай чоң бир көйгөйлөр жаралып келген. Бирок бүгүнкү күндө азыр ошол бала бакчалар кайрадан мамлекетке кайтарылып, ошол эле учурда билим берүү мекемелеринин саны, уюмдарынын саны өсүп, бүгүнкү күндө дээрлик бир 25, менин билишимче 25%, балким мен адашып атышым мүмкүн, кээ бирки региондордо 40%, 50%га чейин мектеп жашындагы балдарды мектепке чейинки билим берүү системасына
жумушуна камтуу боюнча чоң иштер жүргүзүлүп жатып атат. Бирок сен айтып аткан 3 инновациялык багытта ошо мектепке чейинки билим берүүнү өнүктүрүүнүн азыркы президентибиз коюп аткан талаптары эң маанилүү деп эсептейм. Себеби бул багытта 3 өңгүттө караса болот. Биринчи бул мыйзамдарга өзгөртүү толуктоолорду киргизүү, себеби бүгүнкү күндө ошол эле бүгүнкү күнгө чейин ачылып келген вариативдик түрдөгү бала бакчалар ошол мыйзамдык жактан аны мыйзамдаштырыш керек. Дагы башка түрлөр ачылышы мүмкүн. Балдарды өнүктүрүү борборлору ачылышы мүмкүн. Демек бул сөзсүз түрдө мыйзамда бекилиш керек. Бул бир тарабы, экинчи тарабы бул инновациялык методдор менен, инновациялык жаңы көз караш менен ошол мектепке чейинки бала бакчаларды өнүктүрүү. Бул дагы болсо бул тарабынан алганда мына бул санариптешүү, башкача айтканда COVID-19 башталып элибизде ушундай өзгөчө бир кырдаал болгон мезгилде ушул билим берүү системасы абдан бир жакшы иш аткарды деп айтсак болот да. Себеби өтө тез аралыкта ыкчам ошол санариптештирүүнү пайдалануу менен билим берүүнү балдарга жеткиликтүүлүгүн камсыз кылдык деп айтсак болот. Мына ушул багытта ушул мектепке чейинки билим берүү тармагында 500'ден ашык ушул онлайн режимде окутулуучу мугалимдерге, ошол эле мектептин бала бакчанын тарбиячыларына керектүү сааттардын чыгарылыштары даярдалды да. Бул да болсо инновациялык кадамдардын бири деп айтсак болот. Ошол эле учурда мен билгенден азыр ушул жаңы мектепке чейинки билим берүү стандарты 2020 жылы кабыл алынган да, ошонун алкагында бүгүнкү күндө ушул мектепке чейинки билим берүү тармагында жаңы программалардын иштелип чыгарылышы бул инновациялык багытта. Ошондой эле жанагы кадрларды даярдоо маселесинде дагы жаңы стандартка ылайыктуу тиешелүү жанагы өзгөртүү программаларына, окутуу программаларына өзгөртүү толуктоолорду киргизүү жаатында иштерди жүргүзүү өтө маанилүү бүгүнкү күндүн ошо президентибиз койгон талаптарынын аткарылышынын эң негизги кадамдары болот деп ойлойм да. Эң жакшы, эми чынында туура айттыңыз, бул баягы пандемия дүйнөгө кеңири жайылып, аны менен баардык тармак онлайн форматта өттү. Башка өлкөлөргө салыштырмалуу мына биздин өлкө бул ушул билим берүү тармагында онлайнга өткөнү өзүнүн баягы даярдыгын көргөздү десек болот. Билим берүү тармагы үзгүлтүккө учураган жок. Эми ушул санариптешүү жол тууралуу дагы бир аз кененирээк токтолсоңуз, келечеги кандай болот? Бул эми келечеги эң негизги ошол келечекке кадам коюу бул санарип жолу менен кетет деген ойдомун. Себеби буга чейин эле дүйнөлүк алкакта биз интернет айдыңында түрдүү өзүбүзгө керектүү болгон маалыматтарды табуу, өзүбүздүн билимибизди жогорулатууга керек болгон дагы керектүү маалыматтарды табуу жагында биз ушул интернет айдыңын өтө көп пайдаланып келгенбиз буга чейин деле. Бирок өзүң айткандай ошо COVID-19 башталышы бул биздин эле Кыргызстан эмес, дүйнөлүк алкакта баардык ошо билим берүү системалары ушул онлайн режимине же болбосо аралыктан окутуу режимине өттү да. Ушул мезгилде дагы эч мындай буйдалып калбастан билим берүү системасы өтө мындай оперативдүүлүгүн көрсөтүп ушул билим берүүнү аралыктан окутуу менен үзгүлтүккө учураткан жок да. Бул дагы болсо ушул билим берүү айдыңындагы саясаттын ушул тез чечкиндүү оперативдүү жолдордун барганынын бир белгиси деп атасак болот. Анан өзүң айткандай санарип бул ушуну менен токтоп калбайт, бул андан ары дагы өнүгөт
деген толуу ишеним бар. Себеби бүгүнкү күндө мына сабактардын берилиши кандай да гана болбосун, ошол мугалимдердин сабактары онлайн режиминде телевизордон болобу, же болбосо өзүнүн окуучунун планшетинен болобу, окуп карап жетишпеген жагын кайра артка кайрылып кайталап алууга толук мүмкүнчүлүктөр бар. Анан эми баягы бардык эле жерде, же болбосо бардык эле үй бүлө бүгүнкү күндө мыкты жанагы санарипке дал келген жакшы бир гаджеттер же болбосо бир планшеттер менен камсыз болду дегенден алысыраак биз бүгүнкү күндө баягы элдин арасында мүмкүнчүлүгү жетпеген адамдар да бар. Бирок ошондой болсо да бул тараптан жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдары дагы көп жардамдарды көрсөттү. Бирок дагы да болсо анын үстүнө иштеш керек. Себеби өзүңөр билесиңер, бул санарипке ылайыктуу болгон гаджеттер, бул планшеттер өтө тез мууну өзгөрүп турат. Утур жаңы муун чыккан сайын жаңы муундун жакшы бир функциялары бар. Мен ойлойм, мындан ары дагы ушул санарип маселеси билим берүү системасына андан ары терең сүңгүп кирсе, мындан дагы жакшы көп ийгиликтерге жетет болуш керек. Эң жакшы буюрса, анын бардыгын алдыда дагы ийгиликтер келечекте көргөзөр деген үмүттөбүз. Анан эми дагы бир жолу мына ушул баса белгилей кетчү нерсе, мына президент Садыр Жапаров дагы ушул адистештирилген кыргыз лицейлерин түзүү жолу менен билим берүү тармагынын өнүгүү жолу тууралуу сөз кылды. Канткенде ушул адистештирилген лицейлердин баягы кыргыз лицейлерин түзүү жолу менен билим берүү тармагынын өнүгүү тууралуу аласыз. Бүгүнкү күндө бизде билим берүү системасында адистештирилген дейбизби, же болбосо тереңдетип окутуу багытында дейбизби, лицейлер, гимназиялар бар бүгүнкү күндө. Ошол лицей, гимназиялар бүгүнкү күндө ошол өзүнүн багытына жараша тереңдетип же гуманитария тарабында, же болбосо табигый илимдер тармагында тереңдетилип окутулган лицейлер бар. Бирок бүгүнкү күндө мына президентибиз да абдан жакшы талаптарды коюп атат. Ошол кыргыз лицейлерин өнүктүрүү тармагында. Демек ошол адистештирилген атайын ошол багытта тереңдетип окутуу багытында мындан дагы терең, мындан дагы ошол программалар жакшы иштеп чыгуу маселеси мына тиешелүү биздин мамлекеттик билим берүү тармагындагы органдарга койгон маселе деп эсептейм да. Мисалы үчүн ошол эле кыргыз билим берүү академиясында ошол эле мугалимдердин чеберчилигин жогорулатуучу республикалык жана жер жерлердеги борборлор жана институттар дагы бул багытта өтө мындай кылдаттык менен терең карап дагы кайсы жагында бизде балким ал программаларда тереңдетүү маселеси, балким китептерди, окуу китептерин жаңыртуу, иштеп чыгуу жаатында иштерди алып баруу бул ошол билим берүү системасында деги эле бардык тармагынан алып караганда тереңдеп карап ошого мындай башкача көз караш менен мамиле кылып иш алып барыш керек деген милдетти коюп атат деп түшүнүп жатып атам да. Демек биз ушу билим берүү системасында жүргөн эксперттер болобу, же болбосо бүгүнкү күндө билим берүү системасында иштеп аткан адистер болобу, мугалимдер болобу, ушул багытта өзүнүн ой пикирлерин, сунуштарын билим берүү министрлигине берип, анан ошонун алкагында иш алып барыш керек деген терең ишенчим бар да. Эң жакшы, эми соңку суроолордун бири болсун, билим берүү тармагынын өнүгүшү жана келечеги тууралуу дагы бир аз кыскача токтолуп өтсөңүз. Эми билим берүү системасы бул сөзсүз түрдө кандайдыр бир дүйнөлүк алкакта тажрыйбаларды алып, дүйнө кандай багытта баратат, кайсы бир жаңы технологиялар баратат, мына ошол багытта өсүш керек.
келечек алдыга коюп аткан 2020 жылга 2040 жылга деген жаңы бир концепциялар иштелип чыгып атат. Ошол иштелип чыгып аткан концепциялардагы ошол келечектеги бүтүрүүчүнүн модели кандай болуш керек? Же болсо келечектеги жанагы даярдалып аткан мугалимдердин кесиптик компетенциясы канчалык деңгээлде болуш керек деген маселенин үстүндө болуш керек. Ар бир билим берүү уюму, мисалы үчүн, мектеп болобу, же болсо бала бакча болобу, же жогорку окуу жайы болобу, ошол дүйнөлүк алкактан чыгып кетпей, артта калбай, ошол эле убакта өзүбүздүн кыргыз билим берүү системасындагы жолго коюу бул келечектин милдети. Эң жакшы сизге чоң рахматыбызды айталы, ушунда убактыңызды бөлүп, маек куруп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдирели. Ишиңизге ийгиликтер болсун, ден соолук болуңуз. Рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз жогоруда президент Садыр Жапаровдун өлкө элине кайрылуу жасаган учурунда мамлекет башчысынын улуттуу багыттарынын бири болгон адистештирилген кыргыз лицейлерин түзүү жолу менен билим берүү тармагынын өнүгүү жолу тууралуу сөз кылдык. Биздин суроолорго билим берүү тармагы боюнча эксперт Ашымбаева Токтобу Бежикебиз жооп берди. Ал эми сиз көрүп жаткан Алаттуу 24 каналынын иш илгери программасы өз ишин улантат. Алдыда жаңырган жаңы саат өлкө аймагынан алынган акыркы жаңылыктардын топтому менен тааныша аласыз. Биз менен бирге болуңуз.